Beyiş Nuru. İman degen emne? İman sözü Arap tilinden alınğan. Bizce которгондо ишенүү, ынануу дегенди билдирет. İman дегенде биз көбүнчөсү ичпеген, чекпеген, жаман жолго баспаган, түз жүргөн же болбосо адеп ахлагы кулк мүнөзү жакшы адамдарды түшүнөбүз. Түпкү маанисине караганда бизге сиңип калган маанисин көбүрөөк колдонобуз. Туура. Алар ыймандын бир бөлүгүн чагылдырышы мүмкүн, бирок толук ыймандуу дегендикке жатпайт. Ата айтып тургандай, ыйман бул ишенүү. Динибизде ыймандын 6 негизи бар. Алар: Аллахка ишенүү, пайгамбарларга ишенүү, кайра тирилүүгө ишенүү, периштелерге ишенүү, акыреттин бар экендигине ишенүү жана тагдырга ишенүү. Бул 6 нерсе динибиздин түркүгө пайдубалы болуп эсептелет. Булардын эң башында Аллахка ишенүү турат. Аны Аллахка ыйман келтирүү деп айтабыз. Андан кийин пайгамбарларга, өлгөндөн кийин кайра тирилүүгө ишенүү ушинтип кезектешип кете берет. Ошондуктан биз үчүн эң биринчи үйрөнө турган илим бул ыйман илими. Аллахты таануу илими. Себеби ыйман илими илимдердин шахы жана падышасы болуп эсептелет. Эмне үчүн ыйман илими зарыл дечи болсоңуз, бул кылымда дин жана исламият душмандары алгач ыймандын негиздерин алсыратуу жана аларды жок кылуу планын биринчи кезекке коюуда. Түрдүү айлекерликтер менен, эки жүздүүлүктөр менен бизди жана келечек муунду көптөгөн көшөгө артынан ууландырууда. Кала берсе, мунун ачык үлгүлөрүн өз көзүбүз менен көрүп атабыз. Динибизге анын ичинен да диний ишенимдерибизге доо кетирип жатат. Мунун акыр аягы коркунучтуу, зыяндуу. Мына ошондуктан бул доордо ээрчиме ыйманды чыныгы ыйманга айландырып, күчтөндүрүүбүз керек. Ээрчиме ыйман эмне дешиңиз мүмкүн? Өз айтып тургандай, динин тарыхын, өтмүшүн окубастан, изилдеп үйрөнбөстөн туруп, жөн гана ата бабасы же элге уят деген көрүнүштөн сактануу үчүн мусулман болуу. Башкача айтканда, тек гана бирөөнүн айтып койгонуна ишенүү жана ээрчүү. Биздин ушул ээрчиме ыйманыбыздан пайдаланып, дин душмандары бүт тармакта айрыкча гезиттер, медиа, интернет аркылуу бизди караңгы, сабатсыз кылып көргөзүп келет. Биздин кайдыгерлигибизден пайдаланып, динибизге акарат, жаман тескери сөздөрдү айтышат. Ошол себептен оболу динибиздин пайдубалын жакшылап үйрөнүү учурдун талабы. Бул бүгүнкү күндө зарыл жада калса мажбур абалга жетип турат. Мындай жагдай бүткүл ислам дүйнөсүндө ушундай. Айталы. Пайдубалы ураган имараттын бөлмөлөрүн оңдосо кооздогонго аракет кылсак, бул иш аракетибиз имаратты кулатпай сактап кала алабы? Же болбосо тамырлары чирип бараткан дарактын куурап калбашы үчүн жалбырактарын дарылап бутактарына кам көрсөк, дарак куурабай жашап кете алабы? Албетте жок. Мына инсанда бир сарай сыяктуу пайдубалы ыйман негиздери, же болбосо бир дарак сыяктуу тамыры ыйман түркүктөрү. Ыйман сөзүн дагы бир аз кеңейтип түшүндүрсөк, ал бир эле келиме келтирип Аллахка ишендим деп коюу менен бүтүп калбайт. Анын көп мартабалары, даражалары бар. Жогоруда айтканыбыздай, ээрчиме ыймандан тартып чыныгы ыйманга чейин нечелеген даражалары бар. Чабуулдарга, күнөөлөргө, руханий соккуларга, бузукулуктарга туруштук берүүбүз ошол ыйманыбызга жараша болот. Ооба, ээрчиме ыйман бул кылымдагы бороон чапкындарга, чабуулдарга туруштук бере албайт, өчүп калат. А чыныгы ыйман болсо динсиздиктин соккуларына ийилбейт, сынбайт. Атүгүл эң динсиз философтор да адаштыра албайт, азгыра албайт. Андыктан биз алгач фундаментибизди, пайдубалыбызды жакшылап курушубуз керек. Болбосо айтканыбыздай, замандын азгырыктарына, оюн зоокторуна, бузукуларына алданып, ыйманыбыз урап калышы мүмкүн. Ыйманы ураган эмне болот? Кудай сактасын. Демек, ыйман дегендин маанисин азын улак билдик окшойт. Андан кийинки биздин милдетибиз аны сактоо, андан ары күчтөндүрүү. Ыйман бир калыпта турбайт, тез-тез өзгөрүп турат. Кээде бийиктесе, кээде төмөндөйт. Аны сактай турганда бизбиз, жогото турганда бизбиз. Ыйман биздин баалуу белегибиз. Андан өтөр байлык жок. Ал байлыктан ажыраган соң бизге эч нерсенин маңызы калбай калат. Дүйнөнүн да, акыреттин да. Себеби адам баласы бир гана бул жашоо үчүн жаралган эмес. Бул дүйнө болгону бир сыноо жери. Ал сыноо ыймандуулук жана ыймансыздык сыноосу, кабырчылык жана ыймандуулук сыноосу. Динибизде баары ачык көргөзүлгөнүнө карабай, бизге тандоо берилген, каалоо берилген. Соңунда башка бирөөнү күнөөлөй албайбыз. Ушундай кабырчылык менен ыймандуулуктун руханий күрөшү жүрүп жатканда, албетте биз четте кала албайбыз. Сөзсүз таасири тиет.
Эмне үчүн? Себеби капырчылык адамдын жүрөгүндөгү баалуулуктарды уландырат, талкалайт, өчүрөт. Аягында айбандык деңгээлге түшүрүп салат. Ошондуктан руханий күрөш биз үчүн маанилүү. Ал руханий согуш кандай десеңиз, ал караңгылыкка каршы согуш, кайдыгерликке каршы согуш, наадандыкка каршы согуш, бузукулукка каршы согуш, күнөөлөргө каршы согуш. Бир сөз менен айтканда, адамзаттын табиятына тескери келген нерселердин баарына руханий согуш жүргүзүү. Ал биздин милдетибиз. Оо менин бир тууганым, коомдун руханий абалын көрүп турабыз, абдан аяныштуу. Баары керексиз, пайдасыз нерселер менен алек болмой. Кенедей напсибиздин колу болмой. Башка бирөөлөргө окшошуп жашамай. Айтор, көп руханий оору жараларыбыз бар. Бул көрүнбөгөн көшөгөнүн аркы тарабы, берки тарабычы. Ырас, анча-мынча эске албаганда көпчүлүгүбүздүн курсагыбыз ток. Кийимибиз бүтүн, төбөбүздө үйүбүз айдаганга унаабыз бар. Ырас, бул жетишкендик. Бирок чыныгы жетишкендик ал эмес. Чыныгы жетишкендик бул руханий жетишкендик. Чыныгы жетишкендик бул ыймандагы жетишкендик. Чыныгы жетишкендик бул илим билимдеги жетишкендик. Чыныгы жетишкендик бул адеп ахлактагы кулк мүнөздөгү жетишкендик. Ушундай баалуулуктардын баары руханий жетишкендик болуп саналат. Имага кантип жетебиз? Албетте, ага коомдогу терс көрүнүштөр менен, бузук ой пикирлер менен, оюн зоок менен, көңүл ачуу менен, оюн күлкү менен жете албайбыз. Ага динибиз багыштаган Куранбыз менен жете алабыз. Динибиз тартуулаган баалуулуктар менен жете алабыз. Аллахтын буйруктарын аткаруу менен жете алабыз. Намаз дубаларыбыз менен жете алабыз. Таза каалоо ниеттерибиз менен жете алабыз. Мына ошондо гана ата бабаларыбыздын уруктары кубанган, келечек муун сыймыктанган, барктаган коомго айланабыз. Ролик Рисале-и Нур аттуу Курандын тафсиринин маанисинен алынды. 5 нуру